Йель университетинин окумуштуулары кандай балдар келечекте чоң ийгиликтерге жетет деген суроого жооп катары мындай жоопко келген: эгерде бала өзүнүн ата теги менен сыймыктана турган болсо, ал келечекте чоң ийгилик жаратат деген. Менин колумда «Кыргыз эл санжырасы» китеби. Эгерде азыр өсүп келаткан балдарыңар, кыздарыңар ушул ата тегибиздин тарыхын биле турган болсо, анда келечекте чоң ийгиликтерди жаратат. Эгер сиз балдарыңыз келечекте мыкты мыкты инсан болушун кааласаңыз, анда ушул китепти окуп бериңиз.